Саламатсыңарбы? Силер менен экран аркылуу көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Мугалимдин айтканын аң сезимге туя алса, ошол бала акылдуу. Силер да бүгүнкү сабакты чыдамсыздык менен күттүңөр болуш керек деген ойдомун. Окуучунун эң биринчи милдети билим алуу болуп саналат. Билим гана дүйнөнү жарык кыла алат. Ар бир сабакты көңүл коюу менен угуп жатасыңар деп мен силерге терең ишенем. Бул сүрөттөрдүн баштамгалары менен окуп чыккыла. Коён, ит, телефон, енот, пил. Биринчи сапта китеп деген сөз бар экен. Бака, ит, лимон, ит, мышык. Ал эми экинчи сапта билим деген сөз чыкты. Бака, уй, лимон, алма, гүл, ышкырык. Үчүнчү сапта булагы деген сөз чыкты. Эми баарын бирге окусак. Китеп, билим, булагы деген макалды окудук. Билимдүү болуш үчүн китепти көп окуш керек. Азаматсыңар, китеп билимдин булагы экен. Дагы кандай макалдарды билесиңер? Туура. Окуу түндө алдыдагы шамчырак, билим алса маңдай жарык жаркырап. Абдан жакшы. Окуу билим көп нерсеге жеткирет, бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт. Балдар, бүгүнкү сабактын темасы заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирген сынатоочтор. Сынатоочтор заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирип, оюбузду аныктап жана тактап турат. Бүгүнкү сабакта заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирген сынатооч сөздөрдү бышыктайбыз. Сүйлөмдөрдөн заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирген сынатоочторду табабыз. Заттын көлөмүн билдирген сынатооч сөздөр. Мисалы, кичине, кандай, кичине топ. Чоң, кандай, чоң китеп. Узун, кандай, узун жип. Кыска, кандай, кыска юбка. Бул сөздөр заттын көлөмүн билдирди. Эми балдар заттын формасын билдирген сөздөрдү таап көрөлү. Кандай, тегерек. Тегерек күзгү. Тегерек топ. Тегерек дарбыз. Сүйрү. Кандай? Сүйрү коон. Шар, лимон, жумуртка. Бул сөздөр заттын формасын билдирди. Заттын даамын билдирген сөздөр кайсылар? Таттуу. Кандай? Таттуу алма. Ачуу. Кандай? Ачуу дары. Кычкыл. Кандай? Кычкыл лимон. Жыттуу. Кандай? Жыттуу гүл. Бул сөздөр заттын даамын билдирди. Балдар, азыр бул сүрөттөн формасы 4 чарчы эмеректерди табабыз. Тапкандарыбызды жылдызча менен белгилейбиз. Столдун бети, телефон, сандык, сыналгы, кресло, дивандын отура турган жери. Азаматсыңар. 2 дарактын сүрөтүн көрүп турасыңар. Бир дарак кийинки дарактан кандай? Бийик. Экинчиси жапыз. Бийик, жапыз деген сөздөр кандай деген суроого жооп берип, дарактардын көлөмүн көрсөттү. Кийинки сүрөттөн пальма дарактарынын кандай айырмачылыктарын байкадыңар? Туура. Биринчиси экинчисинен ичке экенин байкадык.
Демек, ичке, жоон деген сөздөр кандай деген суроого жооп берип, пальма дарактарынын көлөмүн билдирди. Балдар, бул сүрөттөгү дарактардын формасын сүрөтчү ар түрдүү белгиледи. Демек, сүрөтчүгө дагы заттын формасы абдан маанилүү болот экен. Сүрөт тартууда да тегерек, сүйрү, үч бурчтук, чарчы, төрт бурчтук заттын формаларын көрсөтөөрүн көрдүк. Төмөндөгү сөздөргө карама-каршы сөздөрдү тап. Таш оор, пахта кандай? Жеңил. Кант ак, көмүр кандай? Кара. Карагай узун, тал кандай? Кыска. Дарбыз тоголок, коон кандай? Сүйрү. Балдар, жогорудагы сүрөттөн көргөн заттын көлөмүн, формасын билдирген сынатоочтор жоон, узун, жапыз, чоң деген сөздөрдүн карама-каршы маанисин билдирген сөздөр да кездешти. Жоон деген сөздүн карама-каршы маанисин ичке деген сөз, узун карама-каршы мааниси кыска, жапыз карама-каршы мааниси бийик, чоң карама-каршы мааниси кичине деген сөздөр болду. Балдар, адашкан сөздөрдөн сүйлөм курагыла. Силер көрүп турган адашкан сөздөрдөн өңдөрүнө карап 3 сүйлөм түзөбүз. Биринчи сүйлөм. Таттуу, момпосуй жедим. Таттуу, момпосуй жедим. Экинчи сүйлөм. Кичине топ сатып алдым. Кичине топ сатып алдым. Үчүнчү сүйлөм. Узун жолдо бара жаттык. Узун жолдо бара жаттык. Азаматсыңар. Сынатооч заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирип, оюбузду тактап жана аныктап турарын билдик. Сүйлөмдөрдөн заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирген сөздөрдү таптык. Күчүк менен дос болсом деген аңгеме. Үйдө мышык бар эле. Балдар, ал кандай деп ойлойсуңар? Албетте, кичинекей мышык. Үйдө кичинекей мышык бар эле. Ал аябай кандай жана эле? Коркок, назик. Туура, ал аябай коркок, назик эле. Мышык короодогу иттен коркот. Эмне үчүн? Ал ит кандай? Мышык короодогу чоң иттен коркот. Аны менен дос болууну билбейт. Балдар, дос болуш үчүн бири-бирине жардам бериш керек. Урушпай, ынтымактуу болуш керек. Бул аңгемеден кандай деген суроого жооп берген кичинекей, коркок, назик, чоң деген сөздөрдү кездештирдик. Келгиле. Жогорудагы аңгемеден кездештирген сынатооч сөздөргө мааниси жагынан туура келген дагы кандай зататооч сөздөрдү койсок болот? Кичинекей, сумка, оюнчук. Коркок деген сөзгө коён, бала деген сөздү койсок болот. Ал эми назик деген сөзгөчү гүл, кыз деген сөз. Чоң, үй, машина.
азаматсыңар. Балдар, жогорудагы сүрөттөрдөн окшоштуктар менен айырмачылыктарды тапкыла. Лимон менен дарбыз. Булар даамы жагынан айырмаланат. Лимон кандай качкыл, дарбыз таттуу. Кийинки геометриялык фигуралар үч бурчтук, квадрат, тегерек, төрт бурчтук формалары менен айырмаланышат. Ал эми балмуздак, шоколад, мумпосуй көлөмү ар кандай, бирок даамы окшош. Баары кандай, баары таттуу. Жер жүзүндө жандуунун эң керектүү заты бар. 3 тамгадан куралган, мунун кандай аты бар? Албетте суу. Суусуз жашоо жок. Балдар, азыр мен силерге суу жөнүндө кызыктуу маалымат айтып берейин. Суу катуу, суюк жана газ абалында болот. Таза сууну 120 градуска чейин муздатса, ал жабышкак, чоюлчаак болуп калат. Айрым суулар ширеңке чакканда күйөт. Мындай суу Кочкор районунда Аракөл айылында бар. Дүйнөдөгү эң таза суу Финляндияда. Бул тексттен кандай деген суроого жооп берген? Кандай катуу, кандай суюк, кандай таза, кандай жабышчак, чоюлчаак, кандай эң таза деген сөздөрдү жолуктурдук. Бүгүнкү сабактан заттын формасын, көлөмүн, даамын билдирген сын атооч сөздөрдү таптык. Сын атоочтор оюбузду аныктап жана тактап турарын билдик. Сабагыбыздын аягында мен Осмонкул Бөлөбалаевдин Нускалуу ырлар деген ырын окуп берейин. Эстүү бала сабакка эрте туруп камынат, кийим кийип, жуунуп, китеби толук салынат. Кайта сабагын бышык окуйт жаңылап, жакшы бүтсө окуусун ырыс бакка малынат. Кээ бир жалкоо сабакты билбейт десе таарынат. Мугалимдер сураса жооп бербей жаңылат. Силер баардыгыңар эстүү балдарсыңар. Сабагыңарды кайта бышыктап, мугалимиңер сураса жаңылбай жооп берет деп ойлойм. Бүгүнкү сабак силерге жакты болуш керек. Көңүл бурганыңарга рахмат.